Мен бүгүн дал ушул өзүм алектенип жаткан кесибим психолог, психологияга абдан чоң ыраазычылыгымды билдиргим келди. Анткени дал ушул билимдин жардамы менен мен биринчи кезекте өзүмдү өзгөртө алдым. Анткени 5 жыл мурунку Ызаткан менен азыркы Ызаткандын өзүн эле салыштырганда айырмасы өтө чоң. Жана дал ушул өзгөрүүлөрдү менин өзүмдүн жашоомдо ар тараптан колдонуп келе жатам: акча тараптан, мамиле тараптан, ден соолукта. Жана бул кесиптин эң эле чоң пайдасы өзүбүзгө гана жардам бербестен, өзүбүз алган билимди башкалар менен бөлүшсөк дагы, бул аябай сонун нерсе экен. Анткени билип туруп башкаларга айтпай кое албайсың. И ошол эле учурда, албетте, биз бекер эмес акча иштегенге дагы чоң мүмкүнчүлүктөр бар экен. Андыктан мен айтмакмын, психология бул өтө чоң пайдалуу билим деп.